Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыз бардактуу угарман жана YouTube каналыбыздын көрүүчүсү. Эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Нурпейил Ашур кызы тааныштырам. Кадамжай районунун Алга айылында трассадагы кырсыкта 2 унаа өрттөнүп, 2 адам каза болду. Окуяны Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө бөлүмүнүн маалымат катчысы Бектемир Мамытов тастыктады. 2023 жылдын 2-апрель күнү саат 15:30 чамасында Кадамжай районунун Алга айылынан өткөн Ош Разаков автожолунун 149 чакырымында Toyota Frontier үлгүсүндө автоунаа Ош багытын көздөй бара жаткан, тактап айтканда батыштан чыгышка бара жатып, каршы тилкеде келе жаткан Opel Vectra унаасы менен кагылышып, жол кырсыгына учураган. Ошол эле учурда 2 автоунаа тең күйүп кеткен. Натыйжада Opel Vectra унаасынын ичиндеги айдоочу жана жүргүнчү каза болгон. Ал эми Toyota Frontier автоунаасындагы айдоочу жана жүргүнчүсү ооруканага жеткирилген. Азыркы учурда тергөө иштери жүргүзүлүп жатат. Кечээ 2-апрелде жаандан улам Баткен шаарынын көпчүлүк жеринде жарык өчүп, азыркы 16:00 чейин электр жарыгы бериле элек. Мунун себебин Баткен электр тармактары ишканасы электр чубалгалары зыянга учураганы менен түшүндүрүштү. Кечинде жааган катуу жамгырдан улам Баткен районунун кээ бир айылдарында электр энергиясы үзүлүшкө учураганы анык. Азыркы учурда ошо кечинден бери биздин Баткен электр тармактары ишканасынан 2 бригада жана Баткен райондук электр тармактары ишканасынан жалпы бригада абалды калыбына келтирүү үчүн жеринде иш алып барууда. Баткенде алдамчылыкка шектелген жаран кармалды. Баткен районунун Карабулак айылынын 4 жараны 2022 жылдын октябрь айларында 28 жаштагы жаран алмаларды дүң баада баалашып алып, азыр банктан акча алып келип берем деп изин жашырып кеткендигин билдирип, арыз менен милицияга кайрылышкан. Жалпысынан жабырлануучуга 119 000 сомго зыян келтирилген. Жогорудагы арыздар Баткен райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыштардын бирдиктүү реестрине, кылмыш жаза кодексинин алдамчылык беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Алдап кеткен жаранга издөө жарыяланган. Баткен райондук милициясынын кызматкерлери тарабынан ыкчам иликтөө жүрүп, үстүбүздөгү жылдын 2-апрель күнү издөөдө жүргөн, мурда бир нече жолу соттолгон Кадамжай районунун 28 жаштагы тургуну Бишкек шаарында жашырынып жүргөн жеринен кармалып, Баткен шаарына алынып келинди. Азыркы күндө кылмышка шектүү жаран убактылуу кармоо жайына киргизилип, тергөө иштери уланууда. Селден кийинки жолдор оңдолууда. Ош Баткен Разаков жолунда селден кийинки калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Ош Баткен Разаков жолунун 265 чакырымында Эки Таш тилкесиндеги ишке Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын номер 2 жол тейлөө ишканасынын бир бирдик жүктөгүч тартылган. Учурда аталган жол тилкесинде каттам бир тараптуу ачык. Ошондой эле Көк Таш Аксай автожолунун селден улам каттам убактылуу токтоп, калыбына келтирүү иштерин жүргүзүү үчүн бир жүктөгүч жана бир автогрейдер техникалары тартылды. Оңдоп тазалоо иштери улантылып жатат. Кыргызстан Кытайга электр энергиясын экспорттойт. Өкмөттүн басма сөз кызматы билдиргендей, эки өлкө ортосунда 500 киловатт электр өткөргүч линиясын жана чакан ГЭСтерди куруу жөнүндөгү меморандумдарга кол коюлду. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен Шинжаң Уйгур автоном районунун башчысы Ма Синжуй жолугуп, эки тараптуу кызматташтык боюнча сүйлөшүүлөр жүрдү. Эки өлкөнүн расмийлери Шинжаң автономиялуу району менен ишкерлер кеңешин Шинжаң менен Ысык көл облусу ортосунда бир тууган шаар мамилелерин түзүү келишимдерине кол коюшту. Шинжаң медициналык университетинин 2 ооруканасы менен саламат жаатында кызматташтыкта макулдашылды. 30 мартта Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров Кытай коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин саясий бюро мүчөсү Ма Синжуйду кабыл алган. Кытайдын өкүлү Бишкекке жумушчу сапары менен келген. Шинжаң Уйгур автономиялуу районунда 180 000ден ашуун этникалык кыргыз жашайт.
Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.